Керек? Кандай сапаттарга ээ болуш керек? Өйдө болуш үчүн өйдөлөнүш керек, аракет кылыш керек, ордуңдан туруш керек. Мени бир жаштарды кабыл алып калдым, анан айтып калды: «Мен, — дейт, — ушундай эне атам ажырашып кеткен, анан чоң атамдар мени таштап кеткен, эч кабар берген эмес. Азыр мени өгөй атам карайт, бирок жаман эмесмин. Мен байып кетсем, өгөй атамды аябай сыйлайм, ыраазымын, апамы да баса. Анан өгөй атамдын эне атасын да аябай сыйлап коем, алар мага чоң ата, чоң эне болуп берет. Бирок өзүмдүн атамды деле таштабайм, аябай сыйлап коем». Анан деп, анан: «Ой, тилегиң сонун экен. Анан эмне болду, эмне кылып атасың?» — десем: «Иш болбой атат», — деп. «Эми тилегиң го жакшы экен, бирок ал орундалыш үчүн бир жериңди көтөрүп тургунда аракет кылгын», — деп айттым эле да. Анын сыңарындай өйдөлөнүш үчүн туруш керек, өйдөлөнүш үчүн турникке тартыныш керек, өйдөлөнүш үчүн шатыга чыгыш керек, өйдөлөнүш үчүн жөн эле туруш керек. А бизде отуруп алып эле кайгырып, таң көрүп, сиз экөөбүзгө азырчы көчөгө чыгарып, колубузга бирден микрофон карматып, элден журттан сурап кел, эмне көйгөй алып турса, токтобой айтат. Ким күнөөлүү десе, президенттен ылдый түшкөн бойдон эч ким калбайт. Бирок эмне кылалы десе, жооп жок. Иштеш керек дейт. Ошол эмне кылалы дегенге жооп издегенде адам өйдөлөнөт. Аракетиң менен өйдөлөнөсүң. Бул туруп белиңди түздөйсүң, тур дейт, мөгдөбө дейт, белиңди бекем буу, тур дейт аза күткөн адамга. Экинчиси — ниетиң, билимиң менен. Билимибизди окуйбуз, сизди угабыз, дагы бир жакшы жаштарга угабыз, таасирленебиз. Бир баягы жакшынакай алтын көрсөң, сөз салып чөнтөгүңө салып койгон сыяктуу, билим көрсөк, чөнтөккө, көөдөнгө салабыз, ошентип жогорулайбыз. Сиз менен менин жогорулаганым экөөбүзгө жакшы башкадан да, бирок элдер жогорулабаса, экөөбүзгө кыйын болот деген сыяктуу, баарыбыз бирге жогорулагандай бололу. Агартуу илиминде чогуу интеллектуалдык инвестиция салалы, бири бирибизди жумшарталы, жылмаюу жолдойлу, кечиришели, беришели дегендей. Эгерде сиз менен мен тапкан каражатымы өзүбүзгө эле сарптай берсек, миллионер болуп жалтырап чыкмакпыз. Бирок эне атабызга беребиз, досубузду куттуктайбыз, балабызга сарптайбыз, кээде кыйналып жаткан бирөөгө кайрымдуулук беребиз. Бирок жашоодо ошондон алган эмоция укмуштай. Айтабыз. Анткени анан өзүбүз бирөөнүн баарына бир жыл берип бүткөндөн кийин, бир жылдан кийин туулган күнүбүзгө бизге белек алып келишет. Мындагы пайда болгон эндорфин гормон башка бир да нерседен пайда болбойт. Ошон үчүн бул жашоо барды келди экен, алды берди экен. Ошон үчүн бири бирибизди алды берди, барды келди сүйүү берүү менен дагы өйдөлөтөлү.